Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Элдер күткөн, көп адам күткөн «Алтын баасы» сериалды жаңы сериясын бүгүн тартабыз экен, туугандар. Бүгүн жума, жума мааректүү болсун баардыгыңызга, мусулман эл. Сиздерге азыр мен сонун Жалал Абад шаарында эң алды алтынды бааларын билип берем, туугандар. Сиздер видеобузга алдындан лайк кнопканы аябай басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар, иншалла. Ассаламу алейкум, Роза эже, кандайсыңар? Тынчпы? Иштериңер болуп атабы? Анчадан бери жаңы серия чыгарбайбыз, комментарий толуп кетти. Эмне, Роза эжени тартпай койдуң дейт эл. Ошого сизде кандай жаңылыктар бар, бизге ошону жалаң тартып көрсөтүп. Мына жерде цепочка. Алтындар, жаңылыктар көп. Ооба, бүгүн цепочка тартабызбы? Майли, ошентели. Бүгүн цепочкалар тартат экенбиз, желтый золото. Кандай алтындары бар? Сиздер ар дайымкыдай, по традиции, достор, чай, кофе даярдап, булочка мулочка, шириндиктерди коюп туруп, ушул видеону секин шашпай көрсөңөр болот. Достор, кеттик. Роза эже, кайсысынан баштайлы? Арзандан баштайлык, эл, ооба. Малограммдар. Малограммдар, элдер билесиңер. Жгуттарга спросулар жакшы, көп болуп атат. Мындай круглый жгут бар, мындай плоский жгуттар бар. Граммдарын азыр мен көрүп, тартып, эсептеп берем, а. Майласы. Мына, 6,92 грамм экен. 6,92. Көрүнүшү кичинерээк, бирок нык алтын да. 6,92 грамм. Так, долларын эми айтып өтүп кетебиз. Бизде Өзбекстандан аябай көп жаран көрөт экен. Өзбекстандыктарга лайк басып коюңуздар, достор. Рахмат сиздерге каналыбызды көрүп турганыңызга. 27 700 сом, э? Долларга канча болуп атат, ошондо айтып өтүп кетиң. Так, кайсы бирин көрсөттүк азыр? Мына, биринчисин, жгут круглый. Кичинекей жгут, э? 27 700 сом болду, э, баасы. Мына, колуңузду көрсөтүң да, кандай жгут? 320 доллар болду. 320 доллар, достор. Ушундай жгуту бар экен сонун. Нык алтын болот, бышык. Бул сары алтын, э? Сары алтын. Бүгүн сары алтын тартабыз, туугандар. Анан ушундай цепочкаларга мындай кулончиктер дагы мода болуп атат, мынакей ключ. Булар кандай? Баалары кандай болуп атат? Канча грамм болуп атат? 3, 3,5 грамм чыгат. Ошондо где-то 13, 13,5 миң, 12,5 миңдиги дагы бар. Сонун экен да. Так, баягы граммажга келгенде, мен комментарияда угуп калдым да, грамм алтын кымбаттады деген сөз. Алтындар көтөрүлдү. Алтын баасы көтөрүлдүбү? Ооба, көтөрүлдү. Алтындын баасы, достор, көтөрүлүп калды. Азыр канча сомдон канча сомго чейин болуп атат биздин магазинде? Азыр 3600дан баштап 4000ге чейин болуп атат. 3600дөн, изделиясына карап, 4000 сомго чейин. 4000 сом, российский таза алтын. Таза Россия, табылбаган жаңылар 4000дан болуп атат. 4000 сом, э? Жаңы Россия, табылбаган. 3800дүгү бар, 3700дөн дагы бар. 600дөн да бар. 3600дөн дагы бар. Арзан, арзанды да бир видео кылыппы обязательно, достор, комментарийге. Айырмасы бар да, бирок алтындардын. Айырмасы бар. Проба бирдей, ооба, проба бирдей, бирок Баардыгы Россия. Россия баардыгы. Производство ар кандай, производство бар да. Ооба. Так, комментарийге жазып коюңуздар, видео жакшы угулуп атабы, камера жакшы көрүнүп атабы и кандай алтын тартып коюш керектигин жазып калтырып коюңуздар. Анан дагы жгутик бар, мындай жгут цепочкабыз. Малограмм экен, мынабу дагы 7,98 экен. 7,98 жгут, э? Ооба, мынакей. Вау, буну баягы кулончиги хам сонун экен да. Картье. Чопарт, ооба. Чопарт. 98. Картьер дейм да. Чопарт. Чопарттык экен. Так, цепочканын өзү канча болуп атат ошондо? 1900. 31 900 сом, э? 7 98. 98 грамм, 8 грамм экен почти. Долларыбыз канча болуп атат ошондо? 366 доллар. 366 доллар, достор. Мына, Казакстан, Өзбекстандан көргөн подписчиктерибизге рахмат. Сиздерге ушундай долларга да баасын айтып өтүп кетебиз. Кеттик, көрсөтүң. Бул доставка сурап жазышат да, ошону ушул жылы бирдеке кылып жолун тапсак керек эми доставка кылышты башка шаардарга. Так, кайсы бирин көрсөтөбүз? Анан мына, новый чопарт плетение, мына дагы өзүнчө аябай сонун. Бул плетениясы вообще сонун экен да, необычный. Ооба, 12,72 грамм экен. Так, баасы канча сом болот? 12,72. 70. Эки. 50 900 болот. 50 000 сом, 50 000 сом мондой чоң. 51 000 почти. 51 000, ооба, вообще сонун. Так, фокусту кармап алайын да. Так, 12,72 грамм. Оор экен да бул, а? Ооба. Так. 585 доллар. 585 долларга, достор, ушундай сары алтын цепочкасын алсаңар болот экен. Так, дагы? Анан дагы мына чопорттор бар. Спрос жакшы, буга дагы жакшы кетет. Мына чопорт дейли ушул? Чопорт, ооба. Так, буну бир канча граммдыктар бар бул азыр сизде? Азыр үч мына түрү. жерде 7 граммы бар. Мына кичинекейи 7 грамм. Мына биринчиси, мына 7 грамм. Ортондогусу 12,70 экен. Булар экөөсү 55 сантиметрден, мына 60 сантиметр экен. Бирок граммы жеңил экен, 10-15 грамм экен. 10-15 грамм. Ошондо жеңили канча болуп атат? Эң кичинекейин азыр эсептелик да, 7 граммды. 28 000. 28 000 сом, а, 7 грамм чопорт. Так, доллар канча болуп атат ушунда, мына 7 грамм? 1 доллар. 321 доллар, достор, ушундай чопорт цепочкасы. Мына кичинекей кулончигибиз канча сом болуп калат, канчага барып калат? Клевер ал дагы Клевер. Сонун жаңы чыккан эмелерден, бренд болуп атат азыр. Ооба. Полный комплекти бар бунучу. Сизде Ошондо 2,45 грамм. 2,45 грамм, а, кулондун өзү 2,45. 9800. 9800 сом. Сонун экен, э, баасы. Кара, 9800 сомго клевер бар экен. Канча доллар болуп атат ошондо? 112. 112 доллар, мына. Анын полный комплекти бар. Арзан экен, а, 112. Мына клевер кулончик алам дегендерге арзан, недорогой. Мына азыр жаңы бренд болсо керек. Мен баягы эски видео, көп видео тарттым, туурабы? Мен мына брендти эми биринчи жолу көрүп атам. Бая келгенде, ооба, новинкага окшош. Бая келгенде мына кольцосу менен баягы комплекти бар экен бул жерде. Ооба. Ошо комплектин дагы көрдүм. А бунун браслети дагы барбы? Мынакей, мына жерде турат. Так, мына ремешок деп коебу буну эми? Билерик. Ремень. Ремень дейт, а, бунун атын билериги, ремень. Так. Браслет, ооба. Браслети сонун. Бул канча грамм экен ошондо азыр мына кулончугу өзү? 5-10 грамм экен. 5-10 грамм. Көрсөтүң да колуңузда, мен кармап атам че то вообще. Так. 20 400 сом. 20 000 сом, 20 20 400. 400 сом. Кулончиктин өзү. Өзү нык алтын экен, э? Нык алтын, ооба. Чоң цепочкаларга түшө турган да. Ооба, бул буну такып алсаң, баягы 50 Цент кошуп калат экенсиң. Вот канча? 334. 234. 234 долларга каалагандарга ушундай кулончик бар экен, сонун. Так, билериги канча грамм экен, жазуу барбы этикеткасы, көрүңбү? Болуш керек, ооба. 10,50 экен. 10,50, 10,50. Так, мына. 42 000 экен. 42 000 сомбу, достор, билериги ушундай 42 000 сомго. 482 доллар, а, мына 482 долларга, достор, ушундай нык 10,50 грамм, желтый золото, итальянский деп коет эми муну. Сонун. Так, дагы эмнеңиз бар, көрсөтүң. Бул жакта баягы кулончиктериңизди көрдүм, баягы дерзкий кулончик дейм да, баягы цепочкаларды. Бул комплект уже готовый, с кулону менен. Ооба, ошондой да. Колес. Мынандай Тиффани бар, висячий кулончиктары менен. Ух ты. Браслеттери бар, полный комплект сөөкө шакектери менен. Бул браслет, сөйкө шакеги хам бар? Бар. Ушундай Ооба. комплект кылып алам Полный дегендерге. комплект. 14,92 грамм ошол кольенин граммы мына. 14,92. 59 700. 59 700 сомго мына ушундай сонун Баягы бар экен. Клевердин мындай готовый цепочкасы дагы бар, мынакей. Бул уже кулону менен болот экен да, биз Готовый, отдельно кулонун тарттык. Бул канча грамм экен, грамм жазылганбы? Жазылган, азыр. 11,36 экен. 11,36, 11,36, достор. 45 500. 45 500 сом. Мына, достор, готовый уже цепочка алсаңар болот Браслеттери экен. дагы бар бунун дагы. Готовый браслет тең. Ооба, браслети бар. Мына каерде көрдүм мен эле? Мынакей браслет. А, мына, ооба. Ушундай комплект кылып браслети менен дагы алсаңар болот экен, а. Браслеттер өзү вообще сонун, браслеттериңиз келип калат. Мына клеверге браслет баягы комплект кылам деп. Эки Жгут. жгут. Ошонун дагы цепочкасы бар мына жерде. Да. Мынакей. Көргөзүңөр. Вау, а бул жгут менен. Бул граммы канча экен? Мунун граммы 10 10 грамм. 10 10 грамм, а? 10 10. Канча сом болот 10 10 грамм? 4400бү? 40 400. Ооба, ушундай болуп. 40 400. 40 400 сом, э? 4000ден эсептегенде 40 400 сомго 10 грамм ушундай. Бунун дагы браслетин көргөздүм, э, бул жакта. Ооба. Так, ништяк. Что еще есть? Көрсөтүңүзчү. Так, мыналар эмне? Кольеби? Ооба, мунун любительдери ошончо. Кристиан Диор. Көп, ооба, клиенттерибиз. Жакшы, өзү Кристиан Диорду жакшы көрөт экен. Сиздеги клиенттериңиз. Жок, ооба, браслети жок, азыр цепочкасы эле бар, кыскараагы, узунураагы. Бул канча размерден канча размерге чейин бар сизде азыр? Мынанысы 45 сантиметр. 45. Мына 50, 55, 50, 55 мыналар. Экинчиси 50, кийинкиси 55, э? Ортондогисинин мындай таштары жок, ортосундачы. Без камушек, таза, без камушек. Так, анда 45 и 55иңиз ташы менен экен. А бул ортодогу баягы весиям кичинекей, жеңил болсо керек, э? Жеңилирээк алар. Бул канча сом? 16, 17 грамм чыгып калат. Канча сом болуп атат баалары? Ушу төрттөнбү булар? Ооба, төрттөн болуп калат ошондо. Ошондо баягы көзү жогун 68 000 кылып берет экенбиз. 68 000 сом, э? Мына, достор, 68 000 сомго уже чоң мындайын алсаңар болот экен, достор. Так, вообще сонун. Так, что еще покажем? Кандай эмнелериңиз бар? Билериктерди бир мынуну баасын айтып өтүп кетесизби, Кристиан Диордуку? Кристиан Диорду? Ооба. Канча сом болуп атат? 7,42 экен. 7,42, сонун. 29 700 экен. 29 700 сом, э? Долларга канча болуп атат ошондо? 341 доллар. 341 доллар. Мына ошонун сонун экен. Так, жакшы болсочу. Так, бул жакта эмне бар дагы? Кичине цепочкаларыңыздан желтый алтындык. Бул майдалар кандай бул? Кичинекей. Ошол мынаны чопорттун кичинекейлери бар мындай. Бул канча грамм? Жаш Мало грамм. Мына тонкий цепочка, баягындай нежный кулондар менен тагам дегендергечи. Ади кулонду өзү эле көрүнүп турсун дегендер, э, туурабы? Ошондой. Жеңил грамм. Булар канча граммдан сизде азыр? Булар 2,06, 3,66, 3,07, ошо грамм ар кандай. Жеңил жеңил кичинекей. Ооба, 4 граммга чейин болот. 3,07 канча болот ошондо сомго? 3,07 эсептегенде кичине грамм. 12 300. 12 300 сом, э? 12 300 сомго мына кичинекей. Так, долларга ошондо 12 000 канча? 100 канча доллар болуп атат? 141 доллар. 141 доллар, ооба. 150 долларга барбайт да. Так, жакшы, сонун, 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 сонун. Так, бар жогун тарттым. Желтый алтынын тартып бүттүмбү? Ооба, бүгүнгү желтый. Бүгүнгү желтый алтын жалаң тартылды, туугандар. Кийинки серия кандай алтын тартышты жазып коюңуздар. Бул короткий видео кылып койдук атайын эми. Ассалому алейкум, алейкум ассалам болсун башында турабы. Келип эле ушундай тартып, унчукпай тартып кетпейли. Роза эжемге комментарияңарды YouTube каналда окуп турат өзү. Ошого кийинки серияга кандай алтындарды тартыш керек болсо жазып койсоңор, ошого карап биз дагы окуп, комментарияга карап, кийинки серия дегени бул эртең бүрсү күнү тартабыз. Тезде-тезде жазып койсоңор, тезде-тезде лайкты басып, достор, бул группаларга таштап коюңуздар, туугандарга таштап коюңуздар бул видеону. Ассаламу алейкум бардыңарга көргөзүп, мына Данияр келди, алтын тартышты баштады. Кандай алтындарды тартып сиздерге бул жаңы жылда жаңы алтындар тартып калтырып кетейин, достор. Иштериңерге ийгилик, видеого лайкты басып, каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып коюңуздар. Ушундай алтын баасы деген сериалды жаңы экинчи сезонуну бүгүн биринчи сериясы Ассаламу алейкум сериясын баштадык, достор.